Эки обменканы бир көрүңүздөр. Монистримде доллар 87, евро 80 90 70 тыйын, рубль 0,829, 0,829 тыйын, достор. Лира 2 сом 30 тыйын, фунт 105 сом 50 тыйын. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 4-январь 2025-жыл. Кечки курстар менен таанышып алыңыздар, туугандар. Мына бул обменкада Мурас доллар 87, евро 89 сом 40 тыйын, евро дагы түшүптүр, рубль 0,828, 0,828 тыйын. Рубль бир аз көтөрүлүп калыптыр, достор, 82 тыйын болчу кечээ, мурда күнү. Анда эмесе бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталыңыздар. Ошондо өз убагында көрүп турасыздар. Мына бул жерде рубль 0,829, 0,829 тыйын, туугандар. Доллар 87 сом, ошол эле боюнча доллар. Рубль 1000 рубль тапшырсаңыз, 829 сом болот экен, сатып алсаңыз, 843 сом болот экен 1000 рубль. Бишкек шаары, Абдрахманов жана Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп берип атабыз, достор. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Доллар 87 бул жерде, мына евро 89 сом 80 тыйын, рубль 0,828. Мына күнгө ишемби, туугандар, эки обменканы көрүп алыңыздар. Бул жерде Азия Трейд доллар 87 сом, евро 89 сом 60 тыйын, рубль 0,827. Анын жанындагы бул обменканы көрүңүздөр: доллар 87 сом, евро 89 сом 50 тыйын, рубль 0,828, 0,828 тыйын, лира 2 сом 10 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын. Туугандар, күнгө ишемби кечки курстар менен тааныштыңыздар. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Ишемби күнгө карата ушундай. Иш күндөрү буюрса өсөт деген үмүттөбүз. Тапканыңыздарга береке берсин, эң башкысы.